Мында ушул крокодилден бир аз кичинерээк чоң балыктарды, даамдуу балыктарды ушул Ош шаарындагы Тогуз Булак форелинен табасыз. Биз дагы көрүп, аябай таң калдык чоңдугунан. Чоңдор көчмөр болот экен да. Ассалому алейкум, урматтуу достор, мекендештер! Ош шаарынын Кулатов кичи районунда жайгашкан Тогуз Булак форели бар. Мына ушул форелдин жетекчиси Эрлан мырза эмгек жамаат менен кеңешип, биздин агаларыбызды, эжекелерибизди конокко чакырып, моундай балык даамын таттырып атат. Ыраазычылык билдиребиз. Балыктары крокодилдей катта балыктар экен. Чоң рахмат. Алдыңыздарда крокодилден сал кичинерээк балык турат. Эми кантип бөлөбүз? Курсака кармап сүрөткө түшө берсин. Тиштеп алышы мүмкүн, айтып коеюн бирок. Э, баха, э, Султан, мен кармап сүрөткө түшсөм деле, сен баары көрбөйсүң. Ошону айтып коеюнбу? Абайлаң, башы түшүп калып калыптыр, тиштеп койбосун.